Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! Бүгүн биз Ихлас курулуш компаниясынан курулуп жаткан Ош Плаза турак жай комплексинин этаптарын сиздерге көрсөтөйлү деп чечтик. Этаптарына келсек, азыр курулуш иштери өтө кызуу жүрүп жаткан учур. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мына азыр эң астында -1, -2 дегени бул өзүнүн атайын автоунаа токтотуучу жайлары, могу ылдыйлары. Андан кийин биринчи кабаттан экинчи кабатка чейин супермаркеттер, магазиндер, ушундай ири соода борбору. Үчүнчү кабатында болсо тамактануучу жайлар болот. Төртүнчү кабатында атайын балдар ойночу аянтча. Негизи жалпысынан алганда 14 кабаттуу ушундай.